жанагы тизмени көрдүңүздөр. Ар бир ошо чиновник, азыр биздин өкмөттөгү чиновник өзүнүн туулган райондоруна жооптуу экен. Менин оюмча абдан уяттуу нерсе. Муну байга Акаевдин заманынан эле биз угуп келатабыз. Ушундай жасайт экен, ушундай болот экен деп, бирок бизге ушундай списокту колубузга келгенде биз ушул элге жарыялайлы деп ушинтип чечтик. Ушул списокту колдон келгенче мына ушул жерде отурган кесиптер болобу, сайттар болобу, силер ушуну элге чыгарсаңар, элге жеткизсеңер, менин оюмча бул да өзүнчө бир чара, абдан бир маанилүү курч бир коомдук иш чара деп эсептейт элем. Мурда күнү биздин жаштар митингди өткөзүштү. Мен ойлойм, ушинтип ситуация чыңалуу болуп курчуп бара жатса, анда андай митингдер дагы эле боло турганына мен көзүм көрүп эле жатат. Ошондуктан мен айтат элем, биз ушу закон ченемдүү колубуздан келгенде реакцияны жасап атабыз. Биз күтпөшүбүз керек. Алардын тим эле ошол замат мамдай бир бизге айтып аткан. Мына Жумакадыров келип азаттыктан жок нерсенин баарын да айтып атканы, бул да өзүнчө бир реакция. Сөзүндө контент жок. Эмнени кылып атышат? Кандай кылып атышат? Эч ошол жанагы коопсуздук кеңештен бир сөз чыкпаганы да бул да өзүнчө бир реакция. Мына Зилалиевди биз деп айтып атабыз. Зилалиевди болсо Москвага чейин апарып келишти. Өтө эле каадалуу бир адам окшойт. Бирок мен ойлоп атам, ошо биз баарыбыз көрсөтүшүбүз керек. Ой, Зилалиевди мына эчтеке жазбаганы ошол эле убакта мына Салянованын үстүндөгү сотту мен салыштырып көрсөм, бул болсо ушунчалык тим эле көзгө урна турган бир нерсе да. Мына Зилалиев вице премьер министр болуп, начальник штаб болуп ушундай бир жамандыкты жасап атканы, а ошол мына Зилалиев ушинтип сотко түшсө, бул балким биз көрөт элек мына кандайча болор экен мындай сот, туурабы? Анан ушул акырында мен айтайын дегеним, жанагы биринчи лицалардын баары жооптуу, алар болсо сөзсүз ошолорго биз аягында жазыш керекбиз деген туура. Анан ушу шайлоодон кийинки күн, бул болсо биз айтып атабыз, кимди шайлабаса да ушул шайлоонун легитимдүүлүгү бул чоң маселе болуп туруп калат, тикесинен туруп калат легитимдүүлүгү. Бул мисалы өткөндө айтып атышпайбы, биринчи жолу деле Кыргызстандын президенти ушу Европанын баарын кыдырып деп, эмне себептен Европа ошондо көңүл бурду? Бул Кыргызстанда, ушул чөлкөмдө Орто Азияда президент кетип атат, дагы бир жолу кетип атат. Ушундай мамдай бир тынчтык түрүндө алмашуу болуп атат, бийликтин алмашуу болуп атат деген үчүн эле мына батыш болсо ушундай болсунчу деп. Мисалы калбай калды дүйнө жүзүндө ушундай жерлер, тиги чыгышта эле, жакынкы чыгышта эле жана монархиялар болбосо дүйнө жүзүндө мындай жерлер калган жок, биздин Орто Азияда калды. Ошондуктан мына ушун үчүн мамдай бир урмат, сый көрсөтүштү. Азыр биздин шайлоо легитимсиз болгону ошондой болуп калса, шайлоо күч менен өтсө, мына ошондо сөзсүз бул болсо мына ошо шайлоонун жыйынтыгы болот, ошондо гана баа берилет деп мен эсептейт элем. Биз ошого жеткизбейли деп ушул жерде биз аракеттенип атабыз, биз ошон үчүн иштеп атабыз.